Сузак районунда кокон гилас бактарын эгип, багбанчылык кылуу жолго коюлууда. Кокон гилас бизнеси жарандарды өзүнө тарта баштады. Учурда гилас бышып, аны терүү иштери кызуу жүрүп жатат. Гиластын бышуусу багбандарды гана эмес, жөнөкөй жарандарды да кубандырып турган кези. Себеби жергиликтүү тургундар кокон гиласты сорттоп, акча табышат. Мына бышкан убакта бүгүн 3 күн болду түшкөнүбүзгө. Күндө ушу 30та чоң иштесек, бир 20та бала, 50 адам иштейбиз. Обед, ысык оокат бар. Кечке 3кө чейин иштесең, 350 сомдон берет. Кечки иштесең, 500, 600гө чейин болот. Эми кечке булардын клиентиге карайбыз. Азырынча 350тен ушу 3кө чейин иштеп кетип атабыз азыр. Сузак районундагы Жийде айылында бул бактын аянты 1,5 гектарды түзөт. Анда жалпысынан 1100 түп кокон гилас эгилген. Мындай чоң аянтта 14 жылдан бери Атизаковдордун үй бүлөсү багбанчылык кылат. Ал эми кокон гилас алардын негизги киреше булагы болуп калган. Ушу азыр бул экинчи гилас деп коет, үчүнчүсү пыша элек. Азыр ушу экинчисин тердирип атам. Бирок быйыл жакшы эле, жакшы көп алды го. Погода эме кылды, буларга сал таасир этти окшойт. Көп эле алды, майдараак болуп атат. Бул жакшынакай мөмө бергенине уже 4 жыл болду. Жылга 10 тоннадан, 11 тоннадан алып, былтыр дагы 10 тоннадан ашык алганбыз. Бышыкчылык убагында Жийде айылындагы 50гө жакын кыз келиндер убактылуу жумуш менен камсыздалат. Мында жумуш 15 күнгө созулуп, терилген гилас сорттолот. Ал эми кокон гиласты алуучу кардарлардын аягы мында суюлбайт. Сүйүмкан Атизакованын короосуна келип, өздөрү сорттоп алып кеткен кардарларды да учуратууга болот. Эми мына бир коробканы да азыр 7 килограмм болот, 7 килограмм. Эми кечинде биринчи рейсимди мен жөнөттүм Бишкекке, азыр эми жетет. Кечинде 102 ящик коробка жөнөттүм Бишкекке. 102 коробкам эме, 665 килограмм болду. Сүйүмкан Атизакова жылына кокон гиластан 10 тоннадан ашуун түшүм алат. Түшүм алгач жергиликтүү базарларга чыгарылып, андан ары Бишкек жана коңшу Казакстанга чейин экспорттолот. Мөмө жемиш өстүрүп, дыйканчылык менен багбанчылыкты чогуу алып барып жаткандардын катарында Базар Коргон районунун тургуну Баястан Кармышаков да бар. Ал 1 гектар жер аянтка алма жана гилас эккен. Ал эми бул бактардын арасында кулпунайды өстүрүп, былтыркы жылы 1 тоннадан ашуун мөмө алган. Ошондой эле 30 сотик аянтта күнөсканада бадыраң өстүрүүдө. Ал бул иш менен 5 жылдан бери алектенет. Ушул жакшы киреше берет экен, анан мээнети азыраак, түшүмү көбүрөөк дегендей. Ушу сырттан келген эмелерден караганда биздики өтө жакшы. Химкат биз аз колдонобуз анан. Түшүм азырынча жергиликтүү базарга чыгарылат. Дыйкан түшүм былтыркыга салыштырмалуу жакшы болгондугун айтып, баасы да туруктуу болуп жаткандыгын белгилейт. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».